Кандайсыңар, эл журт, аман эсен жатасыңарбы? Бүгүн силердин алдыңарга чыгып, буга чейин унчукпай сыр кылып келген планымды силерге айтып койбосом, мен жактан косяк кетип калат деп чыгып калган учур атак. Ары ойлонуп, бери ойлонуп, тияка тартсам бияк ачылат, бияка тартсам тияк ачылат. Анан аягында тартаарга да эчтеке жок калганда, мамлекет үчүн күйө берип, күйө берип гүл болгондо, айла жок, ушундай чечимге келдим, туугандар. Жашоону өзгөрткөнгө мезгил келди дедим дагы, документтерди чогултуп бергем. Мына, визасы чыгып, мына, бүгүн кетээрге да убакыт келип, силер менен бир сыйра давайлашып коеюн деп чыгып калган кез. Бөтөн жерге, чоочун элге барып, турмушту ак барактан баштайын деген ниет менен кетип атам. Мындан ары чыгамбы, чыкпаймынбы, ким билет. Мени түшүнүп койгула, э, таарынбагыла если чо. Давайте, аман болсок, жүз көрүшө бербиз дагы, эсен тургула деп эле. Тамаша, бүгүн 1-апрель да, ё-моё, уже ашата сөккөнгө да жетишип калдыңар да, э. Кидальщик десе, төрт тарабың кыбыла, Себастьян деп, э. Ай, ай, эч жака кетпей эле жатам мына жабышып. Кандайсыңар анан, эй? Пранк өттүбү силерге? Эй, баса, эртең орозо кармайсыңарбы?